рахмат жанар Ақаев, альянс талант урматович конституция өзгөрдү жогорку кеңештин бир топ ыйгарым укуктары мурдагыга караганда чабал буга чейин кыргызстандын тарыхында өзүңүз билесиз чоң стратегиялык объектилердин тагдыры каралганда жогорку кеңештин ролу чоң болчу урматтуу депутаттар мен сиздерге дагы кайрылгым келет жакында министрлер кабинетинин төрагасы токтом чыгарды алексей ширшовтун оң колу шопуру санариптештирүү министри талант имановго бир топ объектилерди өткөрүп берди токтом аркылуу кыргыз телеком 300 жүз миң абоненти бар 3 миллион абоненти бар мегаком стратегиялык ишкана дастан заводу евразиялык сактык Банкі. төрт ушул мекемени санариптештирүү министрлигине өткөрүп берди урматтуу депутаттар телеком менен мегаком макул цифровизация министрлигине мындай багты жакын болсун торпеда чыгарган ок чыгарган дастан заводун эмне тешеси бар ушундай чоң курал жарак чыгарган стратегиялык объектилерибизди банкты 3 миллион абонентти менен мегакомду ошончо чоң ири жер аянты бар кыргыз телекомду ширшовдун колуна карматпадыкпы мына ушундай токтомду да алмаз акынжанович жоққа чыгарыш керек күсенбек үштін бұл жерде токтомго түшүндүрмө берип дата центр курабыз дейді. дата центр қырғыз телекомда имарат толтура мына біздің спикер вице спикер отырған президиумдун трибунасында елі нерсеге батат дата центр деген килейген ростелеком мындан бир аз жерге дата центр андай толтура дастан заводун сақтап калышыбыз керек Мегакомды, банкты телекомды, ушундай чоң ишканаларды биз мындай жөн эле он секунд талант урмаоич эмки жумаларданифя министрлигин чакырып алардын проекти кандай каржылоо каяктан болот ошончо каражатты кантип жумшайын деп атат ким кепилдик бұлар булар ошончо ири акчалардын баардыгын сыртка ташып алып чыгып кетет деп